Қызыл дүрбі жұмбан бар. Тоқтамандыр да Қорозымен Олимпиялық спорт күрлері дирекциясы, Изабель спорт клубы, Бешен Тұрысбек ватында Қырғыз мамлекет денетарымызда спорт академиясының студенті. 2023 жылдың Азия чемпионатының чемпионы жына Акая штатының Король Вилли шарын өткөр Нью-Йорк кубогунда үйлүктүү катышат. Ошондой эле ал Нью-Йорк кубогунда кыргыз спортчулары дүйнө чемпионатынын күмүш медалисти Эрназар Алмакалиев бабабыз жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын курама командасынын башкырмачусу Матинов Руслан дүйнөлүк команданын башкырмачусу болуп ошол мелдешке ийгиликтүү катышып келишкен. Орозбектин биринчи башкырмачусу Эрел класстагы спортчу эле Нурдун Домбаев Аюу компаниясында машык баштаган. Азыркы мезгилдеги башкырмачусу дүйнө чемпиону Надырбек уулу Улан. Көптүн көчөм болгон. Жыргалбек уулу Мырза 2002 жылда Нарын облусунда Изотек спорт клубу. Башкыруучусу дүйнө чемпиону Надырбек уулу Улан. Кызыл дүрбө жолдогу эл аралык Борис Кутаев атындагы турнирде Улан Удэ шаарында Нью-Йорк Опен эл аралык турнирин Нью-Йорк Америка штатында өткөн турнирдин чемпиону башкыруучусу Азия оюндарынын медалисти эл аралык класстагы спортчулар Нурдин Домбаев.
Кепишлер Сабагай Мэлдон, еще Джигишти и Улду. Тохтамамбетов, Орлосбек, Дом Сыгызовик.